УТРК Баткен телеканалы берүүлөрүн түз эфирде улантат. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз Баткен регионалдык башкармалыгынын өткөн жыл ичинде аткарган иштери, алдыга койгон пландары жана дагы жетишилген ийгиликтери тууралуу маектешебиз. Ал үчүн студияга чакырган конугубуз бар. Тааныштырып өтөйүн. Биздин студияда Баткен регионалдык башкармалыгынын башчысы Маматалиев Азатбек Гыламединовичти чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Biz temadan alыс кетпейли, ушул 2023 жыл кандай жыйынтыкталды, жалпы жооңузду ол менен маекти баштасак. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экологиялык жана техникалык көзөмөл министрлигинин Баткен регионалдык башкармалыгы 2023 жылга коюлган пландарды толугундай аткарылып, жыйынтыкталды, жакшы жыйынтыкталды десем жаңылышпайм. Сонун ардактуу телекөрүүчүлөр, ушул жерден сиздерге кайрылуу өтөлү. Биз түз эфирдебиз, биздин катарга сиз дагы кошулсаңыз болот. Ал үчүн биздин экран астында WhatsApp номерлерибиз иштеп турат. Келиңиз эми кийинки суроого өтөлү. Кандай жетишкендиктер болду ушул 2023 жыл ичинде? 2023 жылда биздин Баткен регионалдык башкармалыгында чоң жетишкендиктер болду десем жаңылышпайм. Анын ичинде бизге министрлигибиздин, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн колдоосу менен бизге жаңы имарат түштү. Жаңы имаратыбыз заманбап 2 кабат жертөлөөсү менен түштү, заманбап болуп. Бул имарат биз үчүн, биздин кызматкерлер үчүн ишине илгерткенге жакшы шарттар түзүлдү. Мындан ары жакшы ийгиликтер болот деп ишендирип кетем. Ошондой эле дагы жетишкендиктерде биздин кызматкерлер 2023 жыл ичинде аткарган жумуштары, эмгектери Кыргыз Республикасынын Баткен областной ыйгарым окутуу өкүлүнүн ардак грамоталары менен сыйланып, ошондой эле биздин министрликтин ардак грамоталары менен сыйланып, ыраазычылык каттары берилди. Жакшы жетишкендиктер болуптур. Келиңиз эми конкреттүү жумуштар тууралуу кеп кылалы. Бизде 2023 жыл ичинде Баткен регионалдык башкармалыгында алгылыктуу иштер болуп, бул иште биздин мамлекеттик экологиялык экспертиза бөлүмүнө 188 долбоор келип түшүп, анын ичинде 7 долбоор кайра кароого кайтарылып, 181 кароодон өткөрүлүп, анын 1 долбоору терс корутунду берилди. Анын ичинде бизде 36 кен казып иштетүү боюнча, 9 долбоор бул геологиялык чалгындоого келип түшкөн долбоорлор, ал эми калган 86 долбоору бул кен казуу иштетүүгө байланышпаган курулуштар долбооруна 86 долбоор келип түшкөн. Жалпысынан ушул 17 экологиялык паспортко макулдашууга келип түшкөн. Ошондой эле бузулган жерлерди рекультивациялоо долбоорлору 33 долбоор келип түшкөн. Ушул баары ушундай иштер аткарылды. Жана ошондой эле биздин башкармалыктын адистери тарабынан жерлерди тандап алууда курулуш кеңешмелерине катышып, 623 кеңешмесине катышып, тиешелүү изилдөө актылары берилди биздин башкармалыктын адистери тарабынан. Жалпысынан ушундай, Жалпысынан ушундай. Кийинки суроомда болсун, ошол жашылдандыруу, көрүктөндүрүү, жашыл мурас боюнча да айтып өтсөңүз. Жашыл мурастын алкагында Кыргыз Республикасынын президентинин Жашыл мурас улуттук компаниясынын алкагында биздин Баткен облусунун аймагында 857.279 дана көчөт отургузулду.
бул жалпы эле ушул Өткөн облусунун жергиликтүү өз алдынча башкаруу бийлик органдары менен биргеликте ошондой эле жеке эл тарабынан отургузулган көчөттөрдүн саны бул ал эми ошондой эле биздин Баткен облусунун Лейлик районунун Кең Тала айыл аймагынын Мурас айылына биздин министрликтин жаратылыш өнүктүрүү коомдук фонду тарабынан каржыланып 100 гектар жерге тамчылатып сугаруу менен 24.000 тоннадан ашуун бадам көчөтү отургузулду. Тамчылатып сугаруу системасы менен отургузулду. Ошондой эле бизде Жашыл Мурас алкагында октябрь айында мониторинг жүргүзүлүп, өнүмдүүлүгү 75% түздү. Ошо жогоруда айтып өткөн көчөттөрдүн саны бул облус аймагындагы бардык аймактарда отургузулду же алардагы тандалган кайсы аймактарга отургузуш керек деген? Жок, бул облустун аймагында бардык аймагында отургузулду. Айыл жерлерде, айыл өкмөттөрдө, ошондой эле сос объекттерде дагы отургузулуп, ошондой эле жеке мына биздин Баткен облусунун аймагындагы багбандардын дагы отургузулган көчөттөрдүн саны бул жалпысынан. Келиңиз эми ушул суроодон алыстабай эле кайра суроо узатайын. Көчөттөрдү отургузуудан максат биз телекөрүүчүлөргө мүмкүн болушунча жөнөкөйлөштүрүп түшүндүрүп өтөлү. Бул көчөттөрдү эмне себептен отургузуп атабыз, анын өсүп чыккандагы бизге пайдасы кандай? Бул Жашыл Мурас улуттук компаниясынын алкагында президенттин жарлыгына ылайык аткарылган жумуштар. Биздин президентибиздин жарлыгына ылайык ушул бир жаран бир бак деген жарлыгынын негизинде отургузулган. Бул биз үчүн жаратылыш үчүн ошондой эле бул көчөт отургузуу, жашылдандыруу, көрктөндүрүү адам ден соолугуна ошондой эле биздин жаратылышыбызга пайдасы өтө көп. Бул жашыл аймак, жашыл экономика дегендей сыяктуу бул өтө адам ден соолугуна да биздин жаратылышка да пайдалуу деп ишендирип кетем. Түшүнүктүү. Кийинки суроо. Экологияга зыян келтирбөө боюнча көрүлүп жаткан аракеттерге токтололу, анын ичинде мына таштанды боюнча дагы кеп кылып берсеңиз. Биздин өтө жакшы суроо болду. Биздин ушул азыркы учурда мамлекетибизде таштанды боюнча министрлигибиздин ошондой эле биздин башкармалыктын алгылыктуу иштери жүргүзүлүп жатат. Байма-бай элге түшүндүрүү иштерини ошондой эле жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте таштандыдан арылуу боюнча алгылыктуу иштер болду 2023 жылы. Ошондой эле биздин ошо таштандыларды кайра иштетүү боюнча Баткен облусунун аймагында бүгүнкү күндө кайра иштетүү ишканалары 2 ишкана иштеп жатат. Бүгүнкү күндө ошондой эле желим баштыктар, желим бөтөлкөлөр боюнча кайра иштетип, буларды биздин мына суу түтүктөрүнү чыгарууда жеке ишкерлер иш алып барууда бүгүнкү күндө. Жана ошондой эле таштандылардан арылуу боюнча бизде Баткен облусунун аймагында 55 мыйзамдаштырылган таштанды таштоочу жайлар бар. Булга ар бир айыл өкмөт, ар бир жергиликтүү бийлик органдары өздөрүнүн компетенциясына алкагында таштандылар менен арылуу боюнча таштатуу жайларга таштандылар бүгүнкү күндө ташталып жатат. Жакшы экен. Келиңиз эми биотүрдүүлүк, аңчылык, экологиялык техникалык көзөмөл кызматынын аткарган иштери жөнүндө кеп кылалы. Биздин башкармалыктын биотүрдүүлүк, өзгөчө жаратылыш коргоо аймактар бөлүмүнүн аткарылган иштери боюнча өзгөчө корголчу жаратылыш аймактарынын адистерин тарабынан 31 протокол түзүлүп, ушу мыйзамсыз аңчылык кылуу, мыйзамсыз балык оолоо боюнча 31 протокол түзүлүп, административдик чаралар көрүлдү. Бул
31 протоколдун суммасы 142.500 сомду түздү. Бул толугу менен өндүрүлүп, ошондой эле ушу экологиялык зыян келтиргендиги үчүн тоо коюлган 89.000 сом доо коюлуп, ал дагы толугу менен өндүрүлдү. Ошондой эле биздин дагы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик мергенчилик билетин берүү жөнүндө тартибин жобого ылайык бизде Баткен облусунун аймагында 690 жарандан арыз түшүп, ушу мамлекеттик аңчылык билеттери берилди. Жана ошондой эле так айтып кетчү нерсе, биздин аңчы адистер, эгерлер жана ошондой эле жергиликтүү бийлик, жергиликтүү мергенчилер тарабынан бизде 67 карышкыр, 91 чөө, 11 бөлтүрүк атылып жок кылынды. Ошо биздин бөлүмдүн 2023 жылга аткарылган иштери ушул. Бул 23 жылга жакшы көрсөткүч биз үчүн. Сиз айтып калдыңыз, аңчылык боюнча түзүлгөн протоколдор боюнчачы. Бул 2023 жылдагы да 2022 жылга салыштырганда канчалык деңгээлде азайды же көбөйдү? 2022 жылга салыштырмалуу 2023 жылда бул мыйзам бузуулар аз көрүнүш, биз үчүн аз көрүнүш болду. Себеби бул себебин айта кетсем, бизде жылдан жылга, айдан айга десем болот, бул эл арасында ушу жаратылышты коргоодо салымдары чоң болгондуктан мыйзамсыз иштерге баруудон арылып калгандан ушундай жыйынтыктарга жетишип жатабыз. Бул дагы эле маалыматтын жеткиликтүүлүгү, түшүндүрүү иштеринин жүргүзүүнүн натыйжасында ушундай жыйынтыктар чыгууда десек туура эле болобу? Албетте, ошо туура айттыңыз. Ушу биздин элдерге түшүндүрүү иштери байма-бай жүргүзүлгөнүнүн аркасынан ушундай жетишкендиктерге жетишип жатабыз бүгүнкү. Жакшы экен. Андан сырткары айтып калдыңыз, мыйзам бузуулар депчи. Ансыңардай ушул 2023 жыл ичинде сиздердин башкармалыкка тиешелүү, сиздердин кызматкерлерге тиешелүү, сиздердин милдеттерге байланыштуу кандай өзгөрүүлөр, мыйзам долбоорлор же болбосо мыйзамдар, жарлыктар чыкты же өзгөртүүлөр киргизилген жокпу? Биздин айлана чөйрөгө болгон мыйзам өзгөртүүлөр келип атат. Бул боюнча мыйзам өзгөртүүлөрдө бизде айта кетчүм, бул кайсы мыйзам өзгөрүүлөр кирди бизде. Мына экологиялык уруксат кагаздарын алууда дагы өзгөртүүлөр киргизилип, жана ошондой эле мамлекеттик экологиялык экспертизаны жүргүзүүдө дагы тартибине өзгөртүүлөр киргизилип, бул экологиялык экспертиза жүргүзүүдө комиссиянын курамына бизде ушу жергиликтүү бийлик органдарынан бир мүчө, ошондой эле коомчулуктан дагы бир мүчө комиссия курамына киргизилип, комиссия менен биргеликте бүгүнкү күндө каралып атат. Жана ошондой эле уруксат кагаздарын берүүдө жарандар же жеке ишкерлер бизге кайрылууда өзүнчө дагы арызы менен кайрылып, биздин атайын бекитилген арызыбыз бар. Ошо арыздардын негизинде кайрылуулар бүгүнкү күндө болууда. Келиңиз эми биз акыркы суроолорубуздан болсун 2024 жылга жаңырып кирип келген жылыбызга коюлган пландар тууралуу билели. 2024 жылга биздин Баткен регионалдык башкармалыгы тарабынан тиешелүү пландар түзүлүп, бүгүнкү күндө биздин Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары экологиялык жана техникалык көзөмөл министрлигинин тарабынан буйруктун негизинде бекитилип, ушул 2024 жылга коюлган пландар боюнча жумуш алып барабыз. Жакшы экен. Түз эфирдин соңку суроосу болсун, сизге эркин микрофон берели, эгерде кошумчалай турган маалыматтар болсо айта алсаңыз. Урматтуу
телекөрүүчүлөр, мен сиздерди ушул Баткен облусунун Тегилек Кыргызстан аймагында жаратылышыбызга, экологиябызга аяр мамиле жасоого чакырып кетем. Ошондой эле бул эл менен биргеликте жаратылышыбызды коргоого, сактоого сиздердин да салымыңыздар чоң деп ишенем. Жаратылышыбызды коргоп, сактап алалы, экологиябызды сактап алалы, таза аба, таза жаратылыш, таза коом дегенде ошол сиздерди тазалыкка, жаратылышты коргоого чакырып кетем. Берүүбүздү сонун чакырык, сонун уран менен жыйынтыктап берген сизге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми иштериңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Кадырман көрүүчү, биз сиздер менен түз эфирде Баткен регионалдык башкармалыгынын өткөн жылдагы жыйынтыгын чыгардык. Мүмкүн болушунча ушул башкармалыктын өткөн жыл ичинде аткарган иштери, коюлган пландары, жетишкен ийгиликтери тууралуу маек бердик. Бул үчүн бизге суроолорубузга ошол эле башкармалыктын башчысы Маматалиев Азатбек Гыламидинович жооп берди. УТРК Баткен телеканалы өз ишин алдын көздөй улантмакчы. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Амандыктан жүздөшөлү.